Ölküde toktoğlu gazın rehabilitasyalı ulanuda bugünkü gündü 2. hidroagregatın 78 tonnalıq döngülüktörü jana 46 tonna salmaqtığı turbinalıq val ornatıldı. Bunun menen qatar başqaru, jöngö saluu, düylüktürü jana muzatuu kömökçü sistemaları 75%'a bütkörüldü. Bizde rabochi kolesonu massası 124 tonna olgan rabochi kolesonun val turbinanın montajda işi boldu. İyiliktürü ayıktadı. Geçen günü sentrovkası tömönkü labirentine platinjeme sentrovkası bütüp azırkı uakta napravlayış aparatın lopatkaların montajda işleri jürütadı. Bunlar çoğun jetişkendik. Bunlar azır rotordun bölüktörü çoğun jürütadı. Nomor 2-nji gesti rekonstruksiyalo токтоолу гэсин курулгандан бери биринчи жолу жүргүзүлүүдө. Андан бери дээрлик 2 жыл өттү. Модернизациялоо аяктагандан кийин гэстин кубаттуулугу 60 мегаваттка өсүп 360 мегаватты түзүп калат. Бул энергия өндүрүүдө жакшы колдоо болорун адистер айтышууда. Башка гэстерде деле сөз жүргүзүлүшү керек. Мисалы үчүн Атбашы гэсин реконструкция кылып аткан убакта ал жерде да ушундай кээ бир агрегаттарын алмаштыргандан кийин ал жерде мощность көтөрүлгөн бир топкочу. Негизи акыркы убакта ушундай жумуш аткарылган жерлерде мощностьу көтөрүлгөнүн байкап атабыз. Бул жакшы тенденция, потому что биздин энергияны көбөйтүүнүн мүмкүнчүлүгү, дагы бир мүмкүнчүлүгү деп ойлосок айтсак болот да. Гэстерде реконструкциялоо иштери ушул жылдын март айында башталган. 5 айдын ичинде 2-чи гидроагрегаттын негизги тетиктери оңдолгон. Мында реконструкциялоо иштери келерки жыл аяктайт. Энергетиктердин айтымында энергообъектилерди калыбына келтирүү маселеси азыр болуп көрбөгөндөй актуалдуу. Себеби өлкөнүн энергетикалык объектилериндеги жабдуулардын көбү эскилиги эбак эле жеткен. Мисалы алмаштырганда азыркы убакта кубаттуулугун 20%'ке жогорураак берет. Ошон үчүн 300 мегаваттык турбина эртең 360 мегаваттка иштеп берет. Бул 50 жылдын ичинде жабдуу өзүн өзү баягы актап, биринчиден, экинчиден азыр баягы моральное физическое старение деп коебуз. Ошондой болуп баягы физическое старение болуп любой убакта сынып калышы мүмкүн. Ошон үчүн турбинаны бүгүнкү күндө жабдууларды алмаштырып атат. Энергетиканы өнүктүрүү жана электр энергиясын орточо жылдык иштеп чыгарууну көбөйтүү үчүн гэстерде оңдоп түзөө иштерин жүргүзүү зарыл. Жалпы реконструкция аяктаган соң гэстердин жалпы өндүрүштүк кубаттуулугу дээрлик 403 мегаватка көбөйөт. Токтоол гэсте 4 гидроагрегат алмаштырылууда. Жумуш 2025 жылга чейин созулат. Анын жыйынтыгында өлкө кошумча 240 мегаватка ээ болот. Ушундай эле жумуш 3 коргон гэсинде да аткарылууда. 2027 жылга чейин 4 гидроагрегат жаңыланат. Бул өндүрүмдүүлүктү 42,8 мегаваттка көбөйтөт. Камбарата 2 гидроэлектростанциясында да 1 гидроагрегат реконструкциялануда. Жумуш кийинки жылы аяктайт. Жыйынтыгында кубаттуулук 120 мегаваттка көбөйөт. Энергетикалык тармакты өнүктүрүү, генерацияны көбөйтүү үчүн республика боюнча 50'den ашык чахан гэстер курулуп жатат. Мындан тышкары дагы 150 энергетик объектилери курулат. Бүгүнкү күндө алардын айрымдары долбоорлоо стадиясында болсо, калганы курууга уруксат алуу баскычында. Бул багытта мамлекет тарабынан ишкерлерге жана инвесторлорго жеңилдиктер берилип жатат. Акмөрдүрдинова, Чыңгыз Токторбекулу, ЛТР Бишкек.